Audio Jungle. Нью ТВ шоу программасы «33 суроо, 3 мүнөт» рубрикасы старт алды. Кызматыңыздарда мен, Мира Абдылдаева. Саламатсыздарбы? Ал эми бул рубриканын дагы бир өзгөчө коногу баарыңыздарга белгилүү кара жорго бийин катыра бийлеген бийчи мырза, өзгөчө таланттуу Элмурат. Элмурат, саламатсызбы? Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жакшы, рахмат. Бүгүнкү биздин рубрикабызга кош келипсиз. Алгач эл менен амандашып алыңыз. Саламатсыздарбы, баардыгыңыздарга салам. Рахмат. Анда алгач мен сизге оюндун шарты менен түшүндүрөйүн. Менде 33 суроо бар, ал эми сизде болсо 3 мүнөт убакыт бар. 3 мүнөт ичинде жооп бере албай калсаңыз, мурунку конок калтырган тапшырманы аткарасыз. Жана бизде дагы бир шартыбыз бар, ал ооба, билбейм, жок, а дегендер жок болот. Так даана жооп беришиңиз керек. Сиз даярсызбы? Макул, аракет кылайын. Анда биз да даярбыз, баштадык. Ийгиликке жетүү үчүн мага жардам берген? Талант болуш керек. Интернеттин пайдалуу жактары? Көп маалымат биле аласың. Мен баалаган бийчи? Майкл Джексон, анан Атай Өмүрзаков болуш керек. Мен бактылуу үй бүлө деп? Толук үй бүлөнү эсептейм. Мага көп айтылган сындар бул? Ой, кайсылаңдабай эле нормальный бийлебейби деген сындар болуш керек. Эгер мен саясатка чакырса, эгер мени? Бармакмын да. Шоу бизнестеги атаандашым? Атаандашым деле жок болуп. Кыргызстан мен үчүн? Мен үчүн кандайчы Кыргызстан мен үчүн? Бул мекеним, жашаган жерим. Кийинкиси суроолор. Сиз жакшы көргөн макал, лакап? Атың чыкпаса, жер өрттө. Акыркы жолу кимге катуу таарынгансыз? Досторума. Эгер сиз кайра жаралсаңыз, кандай болуп жаралмаксыз? Таптаза болуп. Аппак болуп. Автобуста жол акысы канча сом? Автобус, маршруткада 10 сом, автобуста 8 сом болуш керек. Бай адам деп сиз кимди айта аласыз? Бактылуу адамды. Эгер бийчи болбогонуңузда, ким болмоксуз? Архитектураны бүткөм, ошо архитектор болмокмун. Нарындын жигиттери кандай болушу керек? Сүрдүү, мага окшош капкара болуш керек. Кара жорго эмес, тектоник бийинен бир үзүндү көргөзүп бериңизчи. Азырбы? Хоппа, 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 хоп. Ушундай сыяктуу. Кийинкиси тигил же бул деген суроолор. Ырдоо же бийлөө? Ырдап атып бийлөө. Кара жорго же кыргыз бийи? Кара жорго. Улутчул же патриот? Патриот. Беш бармак же борсок? Беш бармак менен борсок жеп. Бозо же чалап? Чалап. 100 сом же роза гүлү? 100 сом. Жайлоо же көл? Жайлоо, жайлоо. Ким же эмне? Ким. Ким, э? Кийинкиси мектеп суроолор. Суунун формуласы? H2O. Молодец. Логикалык суроо. Бакта үч чымчык конуп турат, бирөөнү атып түшүрдүк, канча калат? Атып түшүрсөк, экөө калат. Кайдан экөө калат? Экөө учуп кетет уже. Кийинкиси: төрт бурчтуу призмада канча диагонал бар? Төрттө. Туура. Бүбүсара Бейшеналиева деген ким болгон? Белгилүү балерина. Туура. Кыргыз Республикасынын символдору кайсылар? Туу, гимн, герб. Туура. 8 көбөйтүү 8? 8 жөнүндө 8, 84. Билбейм, 64 белки. 64, туура. Кызды үйдө Кыл жатпайт. Элмурат, тилекке каршы, сиз 3 мүнөт 4 секунд ичинде 31 суроого жетиштиңиз, эки суроого жетишпей калдыңыз. Сиз утулдуңуз. Жаман болду. Жаман болду, э. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз алгач мурунку коногубуз калтырган тапшырманы көрөлү дагы, кийин ал тапшырманы Элмурат аткарып берсин. Ошол кайсыл жерде тапшырма берилбесин, ошол жерден 15 адамды топтоп, флешмоб же болбосо ошол жерде биргеликте селфи кылып, сүрөткө түшүп коюшсун. Кара жорго болбосо, бийдин шаңы келеби. Кош этек көйнөк кийбесе, кыздын шаңы келеби? Козголушсун делеби, кантарасын денеге. Кара жорго болбосо, тойдун шаңы келеби? Эй, кара жорго, бийлеңиз, кой десе да койбоңуз. Кош жүрөктүн шаттыгын дал ушундай тойлоңуз. Келе бербес ыңгайга мындай шаттуу күн кайда? Ойноңуздар, агайын, мындай. Мынакей, сонун тапшырманы аткардык. Элмурат, сизге чоң рахмат. Ал эми биздин кийинки коногубузга кандай тапшырма калтырасыз? Кийинки конок ким болсо дагы, өтүп бараткан кишиге баягы таанып аткан, тааныган кишидей болуп эле: «Кандайсың, баягы акчамды берип койсоң жакшы болот эле, жол киреме жетпей атат, болуп берип койчу, азыр срочно керек», — деп ушинтип койсун. Мынакей, ушундай тамашага салсын. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сиздер менен эч кайда, эч качан коштошпойбуз. Болгону кийинки берүүлөрдөн амандашканча сак саламатта калыңыздар. Audio Jungle.